Tamam, ben de mınday sorudan. Bu mizan boyunca mes. Ama sizler bayağı Ulan Egizbayev'ten Bişkek'te gör satkan boyunca izildi ösünde. Jakşı iştivi. Ama oşol sot, kayra oşol jurnalist menen, oşol kürsütün bergen adam aştıraf salıp, anan komşuluktuğun pikirinden giyin, oşol işti kayra ozgodun ara. Oşun da yu? Tura. Tura anan azı gelip gelip oşol, en jönükü adamlar günölü olup tura, jetekşiler günölü olup tura. Ne üçün? Урматтуу Абдулхат Мадрасулович, бул боюнча биз жолунда бергенбиз, буга чейин бирок мен кайталап коёюн. Көрсө аткан фактылар боюнча иш, 4 иш кылмыш козголгон. Тилекке каршы ал көрсө аткандардын өздөрүн жетекчилери расмий тилинде айтканда должностное лицо эсептелбейт. Ошондуктан колдон келген нерсе бул мыйзам чегинде биз жумуштан алганга гана алыбыз жетти. Калган фактылар боюнча кылмыш иштерин баары бүтүп, аяктап, жыйынтыкталып, сот тармактарына өткөрүлгөн. Эми соттун чечиминен кимди жумуштан алдыңар? Ким? Кимди жумуштан алдыңар? Эмне үчүн жумуштан алдыңар? Жок, кимди алдыңар жумуштан? Жумуштан алган күчү жетет деп айттыңыз. Алынган эки ошакта иштеген жетекчи бар экен, жетекчисин алганбыз. Алиев, бирөө Алиев, да бирөөсүн мен эсте албай атам, бизге кат түрүндө маалымат берем, ал жерде баары жазылган. Жок, силер өзүңөр ошону аягына чыгарбай, өзүңөр создуңар. Биринчиден. Экинчиден азыр сотко жалаң жөнөкөй адамдар барыптыр да, жетекчилер эмне үчүн барган жок? Силер атай өзүңөр иштейсизби, ошондой кылып атпайбы? Ал жерде эки эле жетекчиси бар, экөөнө тең иш козголгон, экөө тең сотко кеткен, бирөөсү жумуштан алынган. Ал жерде расмий тилинде айтканда жанагындай должностное лицолор жок экен тилекке каршы. Ошон үчүн камаганга чейин шарт болгон жок. Айтылган далилдердин 50% такталган эмес. Ошондуктан ушундай жыйынтыкка чыккан кеткен. Анда мурунку башында ишти токтотуп коюп, кайра ошол баягы көрсөтмө берген адам 10 000 сом штраф келген следователиңерди жазаладыңарбы? Жок, ал деген биз штраф, биз айып кое албайбыз. Жок, силер өзүңөрдө следователиңер турме ишке алып баргандан кийин Улан Эгизбаев өтүп кеткенин өзү менен баягы көрсөтмө берген адам 10 000 сом штраф келип атпайбы силерге турме деп соттун чечими менен. Ошондо силердин следователиңер турме ишкан айын ушундай болуп атат да. Ошол следователь эмне чара көрдүңөр? Штраф боюнча сот укуктары биздин чечимге шылташкан эмес, алар өздөрүнүн чечими менен себеби дегенде в гражданском порядке были обращены. Эми силер так маалымат берип кызыктар болгон эмессиңер ишти аягына чыгарган. Ошон үчүн соттон утулуп атпайсыңарбы? А ошо эмне чара көрдүң ошо следователге? Тергөөчүгө чара көргөн жок, себеби дегенде анын жыйынтыгы менен, анын чечими менен эч кандай эч кимге айып салынган да эмес, эчтеке болгон эмес. Сиздин жетекчилигиңиз кызыктар эмескенсиңер ушундай ишти ашкангачы. Силер качан коомчулук көтөргөндө айтканда гана кыймылдайсыңар, оозуңарды жаап отурасыңар, өзүңөр коррупция аралашыпчы. Керекпи силерге ошонун органын мамлекетке барчы? Жоюп ташташ керек силер. Ишкерлерин мойнундатырасыңар бардык жердечи. Ал азыр иш туура айтты азыр. Бардык ишти азыр бардык жерге барсаң ишкерлер силерге жалып кылат. Финпо биздин моюнубузга отуруп алды дейт долядачы. Анан журналисттер ачып берген ишти аягына чыгара албайсыңар дагы, өзүңөр башка иште отурасыңар. Кызыкча чөнтөгүңөр кызык бар жердечи, андай болбойт да.